Ак Сууда очередь, анан Кереге Ташта ачылган негизичи. Кереге Ташта ачылып, дагы эле эл бүтө электе, дагы жаап салдыңар да. Негизичи, ошо элдин, карапайым элге карасаңар, ошочу кандай болуп атат? Кээ бирөөнүн акчасы жок ошол жака, даже ушу Ак Сууга келип укол алганга. И анан дагы бир маселе айтайын дегем: ушул ФАПтарда бир элементарный нерселер эле жок экен да. Мына ушу пандемия убагында билинди. Ошону эмне үчүн ушул силер, например, директор, сиз эмеде ошо бир элементарный штатив же дагы бирдеме, эмне үчүн ушул ФАПтарды ушундай камсыз кыла албайсыңар, эмне себептен? ФАПтарда баары эле жетиштүү. Эгер сиз фактыны бериңиз, штатив жок. Жок, эме, факты. Штатив деген жок деп болсун. Эл деген бүт ошо ФАПка деген даже деген фактический. Ошол жерге жок. Алып бербедиби? Мына эл деген же мигрант балдарыбыз бүт баары алып берди ФАПка штатив. Мына, эже, айтыңызчы. Действительно, мигрант балдарыбыз аппаратына чейин алып беришти. Биз болушунча берип аттык. Анан баары айтып атат, бюджеттен карап. Мисалы, биз баары мына силер айдын Жок, анан негизи биз азыр алып берип атабыз. Өкмөт эмне жасаш керек? Эл өзүн өзү, мына ФАПты деген эл обеспечить этиш керек экен. Булар айтып атат, эл тиги светти 1000 сомдон чыгарып, жарыкчылык кылдык, аны да өзүбүз чечип. Анан силер эмне иштейсиңер? Мен ошо таң калып Биз жасап атабыз го, сиз критика айтыш оңой эле. Жок, эми мен негизи эле мындай жалпы жонунан айтып атам. Аны силерди минтип атат, тинтип атат деген эч ким жок. Бирок ошону мындай элементарный нерселер менен эмнеге обеспечить эте албайсыңар да? Колдон келсе айтыңыз, фактыңызды. Эме, коюп канча өткөн Бактыгүл эже, силер бул дегенчи, ФАПта деген, бул жерге деген буга чейин деген капитация койсун деп расчет болгон эмес да. Бул алып салган да, ФАПтардан алып салган. Буга чейинчи могу пандемия башталганда убактылуу айла жок деген, ачалы деп ошондой болгон. Анан сиз деген штатив жок деп атпайсызбы. Силер штативди берки жанагы кошумча ачпадыңарбы, ошол жерге алдырбадыңар үчүнбү? А негизи ФАПтын өзүндө штатив бар. Ошонун баарын бүт обеспечить этти да. Анан эме дешти да, тиги плитка алып бер, тиги пул алып бер, бүт алып берди балдарчы, четтеги жактагычы. Анан негизи айтып атпаймынбы, ошо эми стационар ачылса делечи ошо.